Ассалому алейкум, кыргыз элим, амансыздарбы? Бүгүн 17-июнь 2024-жыл. Баткен областынын Кара-Бага айылына караштуу Чет Кызыл айылында кечээ, 16-июнь күнү курбандыкка бирөө чоң мал союп, курбандык өткөргөн. Бирок бирөөнүн эшиге ичек жабагысын алып келип таштап кеткен. Ушул шариятка дагы туура эмес. Кандай гана өкүнүчтүү! Алы дагы кеч эмес. Кылган иши соаптык иш кылган болсо, чын жүрөктөн Алланын жолунда кылган болсо, тез кайтып алып кетсин. Мананда бирөө кечээ курбандыкка пада сойгонбу, эмне сойгон, алып келип менин эшигимдин алдыга таштап кетиптир. Муну түнү менен же уктап болбойт, же иттер жеп кетпептир. Иттер дагы адамдан эле бир аз айырмасы бар да. Мындай нерсе, палит нерсени олор дагы жегиси келбейт да. Ким таштаган болсо эм, Кудай өзү сактасын, ар кимге инсап берсин. Сасып жатат.